Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Мен бүгүн сиздерге Ош Бишкек жолунун боюнда жайгашкан, тагыраак айтканда, 30 Адыр айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылында жайгашкан Ынтымак маркети боюнча айтып берейин деп турам. Ынтымак айылы десе, билбей калышыңыздар мүмкүн. Бул Ынтымак айылынын илгерки аты, мурдагы аты, көпчүлүгү Чечен Маала деп таанышат. Чечен Маалада жайгашкан Ынтымак маркети боюнча көргөзүп берейин. Бул жерде өзгөчөлүктөр жана арзан азык түлүктөр көп экен, ошону көргөзүп берели азыр. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде маркеттин алдынан велосипеддер. Ассаламу алейкум. Наркы алюмин рамаларыбыз кымбатыраак, 6000, 5500. Кичинекейлерчи? Кичинекейлер 2,5дан 3,5га чейин болуп калат. Эң сонун. Китайскийден жакшы качествосу. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, маркеттин алдында бүт шарттары бар. Айыл жергесинде бул сонун жаңылык деп ойлойм. Бул жакта эт бар. Эттин баасы дагы арзан. Касапчы өзүн көрсөтпөйм деп алыста жүрөт, бирок мен айтып коеюн, этти сонун, таза, арзан кылып берсе керек, кудай буюрса. Эми бул жакта, мынакей, суулары бар, кум шекер. Бул жагынан көрсөтүп коелу биринчи. Шыпыргылар бүт баардыгы. Мына азыр карантинден кийин көпчүлүк учурда эс алууну сагынып калдык. Шашлык бышырганга. Бул жакта болсо ун, жанагындай кочкор баккан, бука баккан кишилерге бул жакта бүт жемдин түрлөрү бар. Мынакей, жүгөрүнүкү бар, буудай, бүт жемдин түрлөрү бар экен. Ысырыктарыбыз дагы бар экен. Жүргүлө, биякты көрсөтөйүн. Азыр магазиндин ээси ичинде отурат. Бул жигиттер велосипедтерди алып келип беришти. Азыр ичкенин көрсөтөйүн. Бул жака келгенде эле жакшысызбы, эже? Жакшы. Дарбыз канчадан? Дарбыз бар экен, өзүбүз дарбызга түштүк. Килограмм 30 сом. Бир дарбыз канча килограмм чыгат? 95 сом, 100 сом чыгат. 95 сом, 100 сом. Мынакей. Анделектер 60 сом. Анделектерден баары бар экен. Жешелси. Жыты сонун болуп турат. Бул жакты көрсөтөлү. Торт бар. Туулган күн, кандай майрам болсо дагы, бүт баардыгына сонун тортторубуз бар. Жетип атыр дейт, мынакей. Бүт баардыгы бар экен. Бул жакта мына үй тиричилигине керектүү челектер баардыгы түрүнөн бар. Адам көпчүлүк учурда машинага, автоунаага дагы керектүү нерселерди издеп калсаңыздар, мынакей, бул жерде дагы бар. Атайын бир бурчту бөлүп коюптур. Майлардын түрү бар экен. Эң негизгиси, магазиндин ичи кенен, өзүңүздөр көргөндөй. Жай келип бүт баардыгыбыз жеңил бут кийимдерди издедик, мынакей түрлөрү. Кичинекей баладан чоң кишилерге чейин аял затына керектүү бүт буюмдар. Мынакей. Мисалы, мына 130 сом экен. Базар баасынан бир кыйла арзан. Эң эле мага жаккан жери кум шекер, кум шекер 39 сом экен. Базарда же болбосо башка жактарда 45 сомдон сатылып атат. Бул сонун экен. Мынакей. Идиш аяк, тефаль, термос. Магазиндин ичинде азыр күн жылып, бүт баардык стройкаларды баштаган, мындай ылай тебелегенге өтүктөр бар экен. 250 сомдон дейт. Биз кече жакында эле 500 сомдон базардан алып келип алган экенбиз. Бул жерде 250 сом экен. Стройкага керектүү бүт буюмдар. Анан бул жагында бүт витаминдүү мейиз бар экен мына. Бул жакшы нерсе. 50 сом экен. Бул коондун кагы деп коебуз. Коондун кагы сонун. Азыр эми карантин бүттү, кудай буюрса. Тойлорго уруксат берилип калса, үйлөнөм дегендер, ата энелер жуучулукка барат. Жуучулукка барам десе, бул жакта мына конфеттердин түрү бар. Конфет, печенье. Чаканыраак магазин иштеткендерге ушул жерден келип оптом баада арзан алып кетсеңиздер болот. Бул жакта суусундуктар. Суусундуктардын баардык түрү. Бул жерде бирөөсүндө жумуртка, бирөөсүндө тукум турат. Жүрүңүздөр эми бул жака. Капуста канчадан, эже? Жакшы, 10 сомдон экен. Помидор 35. Бул жактан телефонго керектүү аксессуарлар бар. Бул жактан келсеңиз. Эсептеш. Айыл жергесинде бул өтө сонун шарт деп ойлойм. Мынакей флешканын түрлөрү, наушниктер, мына зарядник, мынакей наушниктер сонун идиштери менен. Эжеке, бул канча эле наушниктериңиз? 200 сом. 200 сомдон арзан наушниктер. Канча болду? Ол жакшынасынан. Жакшынасынан. Бардыгын эсептедиңиз? Зарядниктин оригиналдары бар экен. Бул жактан да мынакей жанагы илгерки DVD дегендерге түшө тургандар дагы мына зымдар бар экен, сары зым деп коебузбу? Бүт бардыгы. Аукс бар экен. 635 сом. 25. Жарым кило пакет. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай пияз, алма, шабдалы, мынакей түрлөрүн, бадырың. Кеттик. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай мынакей молоко, сүт бардыгы бар, йогурт. Бул болсо бардыгы колбаса экен. Колбасанын түрлөрү. Бул маркетти биз эмне себептен көрсөтүп атабыз? Бул жерде эң негизгиси өзгөчөлүгү, бул ушундай чоң маркеттин ичинде алкоголдук ичимдиктер сатылбайт. Бул өтө сонун жаңылык. Башка магазиндер дагы, башка инсандар дагы үлгү ала турган нерсе экен да. Болгаптар бар экен мына. Стройкага керектүү. Мунунун ичинде мына сонун окорочка бар экен, балык бар экен. Бул жакта мына масло, сонун майлар бар экен. Эми мына жакты да көргөзөлү. Бул жакта этинде макарон, бул жагында болсо Мына чайдан бар экен, нандар бар арзан баада. Мына катырылган нан деп коет, сухарик деп коет. Бул ушул эң пайдалуусу ушул. Китептен окудум. Эмне аласың, эмне аласың, алчы, аласың. Эмне аласың? Мына самын 15 сомдук. Мына ценасы жазылган 15 сомдук самын. Буларды биз өзүбүз чыгарабыз, өзүбүздүн заводдон чыгарабыз. Ошон үчүн качествосуна биз жооп беребиз. Жакшы самын. Ушундай, достор. Урматтуу жамаат, Ынтымак маркетинин жанында курулуш материалдары дагы бар. Муну дагы кошуп көргөзүп кетели. Анткени экөө жакын жайгашкан. Эки бул жагында маркет, бул жагында курулуш материалдары. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай башталганда эле кол күрөк, лопатка, суу чыгарганга кран, мына челек, бүт баардыгы. Азыр бааларын билдиребиз. Мынау мелабы. Бүт баардыгы бар экен, кудай буюрса. Бисмилла деп сиз бир сыйра ичин көргөзсөңүз, мен ошого жараша айтып кетейин, а? Бул жерде эң негизгиси мына. Булар 900 доллар. Андай кымбатпы же билбейм, мен арзан айтып койгон болушум мүмкүн. Эң кеминде 500 доллар. А жок, мунусу 900 доллар, мунусу 500 доллар. А, канчадан? Жок, тамашалап атам бул кыскачтардычы. Ассалому алейкум. Жакта сизби? Канчадан булар? Булар 130 сом. Буларчы? Бул 170 сом. Баягы 900 доллардык кыскачтар жокпу? 600 доллар. 900 доллар кысыкса. Жок, а? 170 сом. Жакшы, тамашалар. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде эмне арзан? Цементтериңиз кандай? Цементтер Кызыл Кыя 570, Аралан 550, 530 деген бар. Бүт баардыгы, а? Әктер баардыгы бар. Сетка, мак, арматура. Кум канчадан кум? Кум 450 сомдон. Тортери 1000 сомдон. Борту менен, а? Борт. Борту. Борт. Жакшы. Мынакей бир сыйрадан айланып көрсөңүздөр болот. Азыр стройка, курулуш иштери күчүнө кирип калган убак. Бул жерде көрсөңүздөр, кимде ким айылынын көчөлөрүнө свет коем деген болсо, мынакей прожекторлор бар экен. Бир эме жарыктыгы, үч жарыктыктарынан бери мынакей бул жерде эмне деп коюшу эле буларды? Уровень деп коет буларды. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай Ынтымак маркеттин жанында курулуш материалдары бар. Бул жерде дагы сиздер эмнени издесеңиздер бардыгы бар мына. Жолдун боюнда кум, ичинде бүт бардыгы бар. Бул арабалар канча сомдон? Арабалар мына таш баллондор 2400дөн, анан жел баллондор бар. Булар бир аз арзаныраак, 2300дөн. Мына таш баллонбу? Булар таш баллондор. Жарылбайт. Жарылбайт. Жакшы. Мынакей 2000 канча дедиңиз? 2400дөн. 2400 сомдон таш баллон. Муну айдагандан кийин иштегиң эле келип калат. Мынакей. Фундамент куям десеңиздер, бетине тол салам десеңиздер, мына толдун дагы түрлөрү бар экен. Чоң, кичине размерлеринен бери. Булардын баасы, толдун баасы канчадан? Столдун баасы 15 метрлиги 390 сомдон, 12,5 метрлиги бар 370 сомдон. 370 сом да. Жакшы, мынакей. Көрдүңүздөр, стол издегендер болсо, Ынтымак айылындагы Ынтымак маркеттин жанына келсеңиздер, курулуш материалдары көрүнүп турат. Бул эмне деп койчу эле мунун аты? Сеткамак. Сеткамак. Булар канчадан? Сеткамактар үчтүктөр, булар 110 сомдон. Төрттүктөрү бар 200 сомдон, анан бештиктери бар 280 сомдон. Арзан цемент бар, көрө бериңиздер мына. Өткөн арзан алып кетип атты, түшүнсөң. Арзан алып кетип аттыңыз беле? Азыр дагы арзан беребиз. Мына касканы кийебиз, азыр башка мындай кылып. Канча тонна жүктөп берейин? Салам. Өзү негизи 8 тонна чейин алыш керек. 8 тоннабы? Жогу чейин эми 1-2 тоннадан санап 400 алып коюп керек да. Болду, салып беребиз. Кайсы?